Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди Кыргыз Республикасынын сот тутумунун жана жеке өзүмдүн атымдан Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Нооруз — тынчтыктын, илгери үмүттүн жана молчулуктун жарчысы. Кылымдарды карытып бизге жеткен бул майрам руханий мазмуну, терең философиялык мааниси менен өзгөчөлөнүп турат. Нооруз берекенин, өз ара түшүнүүнүн, терең ишенимдин, кут береке тартуулаган улуу майрам. Мекенибиздин бүтүндүгүн көздүн карегиндей сактап, асыл тилектер жана жаркын келечек менен өлкөбүздүн тынчтыкта өсүп өнүгүүсү үчүн аракеттенүү ар бирибиздин ыйык милдетибиз. Андыктан жалпыңыздарды Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жаз майрамы ар бириңиздерге тынчтыкты, бакытты, амандыкты жана берекени алып келсин.